Так, слева от меня боец в красном углу, весовой категории 66 килограмм. Азыр болса, кайрадан 66 килограмм салмак чен бирдигине келебиз. Исламбек Романов менен Шерзот Исмаилов. Победа 0 поражений и 0 ничьи. Команда Тулюз, тренер Джуроев Дима. Романов! Исламбек! Исламбек Романов бул мекендешибиз биздин. Анын атаандашы Өзбекстандан келген Шерзот Исмаилов. Справа от меня в синем углу. Весовая категория 66 килограмм, рост 78 сантиметров. Мастер спорта по боям без правил. Победитель WF Selection 53. Чемпион Узбекистана по боевому самбо. Профессиональный рекорд. 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Команда Ахмат. Тренер Кадыров Надыр. Ему 21 год. Исмаилов! Шерзот! Узбекистан! Да, Шерзот Исмаилов. Ак-кара. Өңдү жолокшун кийген. Көк бурчтан чыккан мушкер. Эми Исламбек Романов. Биздин мекендешибиз. Мына кызыл бурчтан чыкты. Экөөнүн салмагы эсиңиздерге салып коюлу. 66 килограмм салмак чен бирдигинде. Бойлорунун узундугунда бир аз айырма бар. Исламбек 1 метр 74 сантиметр бойун узундугу, ал эми Шерзоттун бою 1 метр 78. Алгачкы раунд башталды. Жана Исламбек Романов азырынча акырын артка чегинүү менен беттешти өткөрүп атат. Ал өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны аныктап алышы керек. Антпесе колу буту узун болгон Шерзот Исмаилов Исламбекти бир топ кыйналууга калтырышы ыктымал. Төлөс спорт клубунун өкүлү Дима Джуроевдин шакирти Исламбек Романов 26 жашта бир топ тажрыйба алуу мушкерлердин бири. Шерзот болсо 21-де. Экөөнүн ортосунда 5 жаш айырма бар. Жана азыр болсо мына Исламбек атаандашын жерге басып алды дагы. Ушул жерден мына баш көтөртпөй соккуларды узатуу аракетин көргүсү келип атат. Өтө туура чечим. Мына ушул тактика ага ийгилик алып келиши ыктымал. Анткени жөн гана туруп абалында бири-бирине каршы туруп алып алыстан соккуларды узата турган болсо анда Исламбекте Исламбекке ийгилик жылмайбай калышы ыктымал. Ошондуктан бет талаштыра соккулар биринин артынан экинчиси узатылды. Жана азыр жок, дагы деле кандайдыр бир өзгөчө көрүнүштөр орун ала элек. Тескерисинче Исламбек Романов азыр далысы менен жерде. Өзбекстандык Шерзот Исмаилов абалды бир аз болсо да оңдоп кетти. Болгону 1.5 мүнөт булар беттешти, 1.5 мүнөттөн көбүрөөк. Жана ал учурда кадимкидей эки мушкер бири бирине көнө түшкөндөй өздөрүн ишенимдүү сезип жүрөт. Мына ушул көз ачып жумганча абалга кадимкидей ыңгайлашып кеткенге мына эки мушкерде тең мүмкүнчүлүк бар экенине көбүлүдабыз. Өйдө көтөрүп туруп жерге чапканга аракет кылды эле. Ох, азыр ордунан туруп кете алган жок. Менин оюмча Шерзот Исмаилов ушул иш талаштыра соккуну өткөрүп алып бир топ ыңгайсыз абалда калды окшойт. Жана Исламбек Романов беттешти ушул жерден бүтүрүшү керек. Шерзот Исмаилов чындыгында ал ушул дем алуу органдарына кубаттуу сокку өткөрүп алды окшойт. Бирок далысы менен жерде колун кайрып мына жеңишке жетти. Эртерээк кое берейин. Азамат Исламбек Романов мына ушул татыктуу каршылык көрсөткөнүнө карабастан Шерзот Исмаиловду анын колун кайрып туруп утуп алды. Татыктуу жеңиш. Шерзот Исмаилов жаңы гана атаандашынын үстүнө чыктым деп өзүн ишенимдүү сезип баштаган учурда колун тартып кетти. Исламбек Романов биздин жердешибиз, мекендешибиз, эреже серуш боюнча спорттун чебери. Ошентип өзүнүн карьерасындагы экинчи жеңишин камсыз кылды. Куттуктайбыз чын дилден. Азамат. Жана келечекте дагы ушундай далай ирет Кыргызстандын желегин желбиретет деген ниетибиз бар, тилегибиз бар. Мына колду кантип кайрып кеткенин ушул жайлатылган тасмадан дагы бир ирет көрүп алсак болот. Демек
жерге жыққанға чейін іле бағыны паштаған Ширзот Исмаилов.